Саламатсызбы! Мен Балыкчы шаарынын №4-гимназия мектебинин 4Г классынын окуучусу Бейшенбаева Адиля. Ысык Көл — кыргыз бермети. Ысык Көл Кыргызстандын бермети деп бекер айтпаса керек. Ысык Көл кандай кооз, кандай жагымдуу! Биздин Ысык Көлгө суктангандар канча! Ысык Көлгө жылына 1 миллионго чукул эс алуучулар келип, эс алып кетишет. Биз Ысык Көлүбүздү таштанды таштабай, көзүбүздүн карегиндей сакташыбыз керек. Мен кыргыз экениме, Ысык Көлдүк экениме сыймыктанам. Ысык Көлдөн улуу манасчы Саякбай Каралаев, Касым Тыныстанов, Жусуп Абдрахманов, Иса Ахунбаев жана башка улуу инсандар туулган. Ысык Көл кээде жымжырт, кээде толкун. Толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырлуу сендей жолдош күткөн жокмун.